Ассалам алейкум, YouTube көрүүчүлөр, ат сүйүүчүлөр! Орловский тай сатууга чыкты. Азыр тайдын маалыматын алабыз. Нуржигитке тайыңыз боюнча маалымат бериң эми. Тай Кыргызстанда туулган. Породасы атасы орловский, энеси новый кыргызский порода. Атасынын, энесинин сүрөттөрү бар. Тайдын, тай эмип турган жеринин видеолору, сүрөттөрү бар. Энесинин жанында түшкөн сүрөттөр барбы? Сүрөттөрү бар. Тай Кулун кезинде, кичинекей кезиндеги бар да. Не азообураак? Тай кечээ кармалды. Эми бөлүнүп туруп эми үйүрдү. Бөлүндү, азоо. Жете эле аркага тартынып жүрүп атат да. Тавролору, таврозу бар бекен, а могу жерде мындай төрт бүрчөк таврозу бар экен. Үч бут дагы экен. Ден соолуктары жакшы бекен? Ден соолугу жакшы, жегенин жакшы эле жеп атат. Жеп ичиштери жакшы эле, э? Буту колдору таза, урулбай, сырылбай жакшы келди. Чу, чу. Өңү темир көк түстө экен жаныбар. Дырырга. Башын көрсөтөйүнчү жакыныраактан. Чу. Азоо экен, туугандар. Тайда жетелегиң болбойт экен. Соорузун да көрсөтүп коеюн жакындан. Чаткаяк сооруларын. Буттары таза экен. Ой! Секирип аткан. Бул орловский тайдын эми баасын канча дейсиз? 130 000. 130 000. Кем болобу? Кем болот. 130 000 кеми бар экен, туугандар. Жан кармаптыр. Энчи кылып бага турган нерсе. Атыла турган нерсе экен да. Ооба. Атасынын бою канча бар экен? Атасынын бою 1,68 деди го. 1,68 бекен? Ой! Үркүп атканы. Энеси деле 1,65 бар, таза эле. Чоң жылкылардын балдарынан экен да, э? Мынакей. Сурайсыңар, туугандар. Региондорго, за граница жеткизип бериш бар. Ой, атаңызга секирген. Биз номерин жазып калтырабыз, туугандар. Тай кимге жаккан болсо, чалып сурайсыңар. Чу, чу. Чу, чу. Капталынан көрсөтөйүн. Тайдын толук көрүнүшү.